Президент Сооронбай Жээнбеков Улат Амекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгын майрамдоого арналган иш-чараларга катышуу үчүн Москвага келди. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 23-июнда Россия Федерациясынын Москва шаарына иш сапары менен келди. Президент Сооронбай Жээнбеков Россия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин чакыруусу боюнча Улат Амекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгын майрамдоого арналган иш-чараларга катышат. Иш сапардын алкагында мамлекет башчысы Москванын Кызыл Аянтында аскер парадына, ошондой эле Кремль дубалындагы белгисиз жоокердин күмбөзүнө гүлчамбар коюу аземине катышат. Нарында кыска мөөнөттө жааган жамгырдан улам турак үйлөрдүн короолорун суу каптады. Бүгүн 23-июнда нарында кыска мөөнөттө жааган жамгырдын кесепетинен улам коктулардан суу ашып, турак үйлөрдүн короолорун суу каптады. Маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Белгилүү болгондой, саат 14:30 чамасында кыска мөөнөттө жаап өткөн жамгырдын кесепетинен коктулардан келген суулар Жумгал районунун Чайек айылындагы 15 турак үйдүн короолорун каптаган. Жерине райондук бөлүмдөн ыкчам топ, 20 куткаруучу, айыл аймактан 1 жүктөгүч, 1 экскаватор жана жергиликтүү тургундардан 40 адам тартылган. Министрликтен кошумча маалымат берилерин айтышты. Буга чейин Кыргыз Гидромет Нарын облусунда 23-июнда күндүз жана 24-июнда көпчүлүк аймактарда мезгил-мезгил менен жамгыр жаап, күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы, ал эми 23-июнда түнкүсүн облустун кээ бир райондорунда өткүнөтүп, күн күркүрөп, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөрүн каарлаган. Токтогулда элдин коопсуздугун караган иштер аткарылып жатат. Бишкек Ош Уна жолу Токтогул районунун аймагынан өткөнүнө байланыштуу санитардык карантиндик посттор уюштурулуп, бул жайларда Токтогул райондук ички иштер башкармалыгынын жана Шумкар атайын багыттагы полкунун кызматкерлери тиешелүү кызматтары менен биргеликте жарандардын саламаттыгы үчүн күнү түнү кызмат өтөп жатышат. Маалым болгондой, райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчилиги тарабынан кызматкерлерге күн сайын инструктаж өткөрүлүп, жарандардын себепсиз кирип чыгуусун алдын алуу керектиги жана эл менен сылык мамиледе болуу зарылдыгы, коргонуучу каражаттарды колдонуу эрежелери айтылып жатат. Өзгөчө кырдаал режими алдына электигине жана жугуштуу оору күн санап күчөп бара жатканы посттон өтүп жаткан ар бир жаранга түшүндүрүлүп жатат. Милиция кызматкерлери элди жаралган кырдаалда туура кабыл алып, сабырдуу болууга, санитардык нормаларды сактап, тиешелүү медициналык каражаттарды колдонууга чакырууда. Жугуштуу илдетке кабылган жарандар менен байланышта болуп, обсервацияга алынган адамдар милициянын көзөмөлүнө алынып, белгиленген тартипте жумуштар жүрүүдө. Базарларда, соода түйүндөрүндө, тамактануучу жайларда санитардык норманын сакталышы текшерилип, эскертүүлөр берилип жатат. Мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн жаратылышта эс алуусу, кафе-ресторандарда көңүл ачуусун болтурбоо багытындагы жумуштар дагы улантылууда. Ошондой эле өспүрүмдөрдүн сууга чөгүүсүн алдын алуу багытындагы иштер жүргүзүлүп, сууга түшүүгө кооптуу аймактарга кертүү белгилери коюлуп, бул багытта да жеткиликтүү иштер аткарылууда. Булак Турмуш КЖ сайты. Алай районунда бүгүнкү күнгө чейин жалпы 12 жарандан коронавирус аныкталды. Учурда райондо коронавирус илдет менен ооругандар кайра аныктала баштаганына байланыштуу залалсыздандыруу иштери күчөтүлдү. Өзгөчө калк жыш жайгашкан аймактарда базар, соода сатык түйүндөрү жайгашкан жерлер, мектеп, мекеме ишканалар жана бала бакчаларда дезинфекциялоо иштери жүргүзүлүүдө. Залалсыздандыруу иштери жумасына 2 жолу жүргүзүлөт. Мындан сырткары райондогу 14 айыл өкмөттө тиешелүү иш чаралары колго алынды. Гүлчө Ош Бишкек каттамдарындагы айдоочуларга, жеке ишкерлерге коронавирусту алдын алуу жана андан сактануунун жолдору түшүндүрүлдү. Алай районунда жалпысынан 316 адам обсервацияга жаткырылып, алардын ичинен 305 адам чыгарылган. Бүгүнкү күндө 11 жаран обсервацияда болсо, 5 жаран изоляцияда дарыланууда. 3 жарандан оорунун симптомдору байкалбай, бирок анализдеринин жыйынтыгында оору чыккан. 105 жаран каттоодо турган жери боюнча медицина кызматкерлеринин өзгөчө көзөмөлүнө алынган. Алай районунда коронавирус аныкталган 12 жарандын бирөө Россиядан келген. Ошондой эле аны менен байланышта болгон адамдардан илдет аныкталган. Бир бейтап Бишкек шаарына дарыланууга барып, оору жуктуруп келген. Райондо коронавирустан 73 жаштагы аксакал каза болду. Анын Бишкек шаарында жашаган кызыл жолдошунан илдетти жуктуруп, Алай районуна келип, туугандары менен байланышта болгон, аны менен алакада болгон 8 адамдан илдет аныкталды. Булак Турмуш КЖ сайты.
Ош облысына жашы жетелек 60 өспүрүм жумушка тартылганы аныкталды. Бул тууралуу Ош облыстук ички иштер башкармалыгынын басмасөз кызматы билдирди. Ош облысында өспүрүм эмгек аталышындагы алдын алуу иш-чарасы өткөрүлдү. Ага ички иштер органдарынын, облыстук билим берүү башкармалыгынын, балдардын укугун коргоо, саламаттыкты сактоо тармагынын, мам экотех инспекциясынын балдар менен иштөө комиссиясынын жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө Ош облысындагы 46 соода борбору, 3 автобекет жана темир жол бекеттери, 19 автоуна жуучу жай, курулуш иштери жүрүп жаткан 3 көп кабаттуу үй, 20-дан ашуун башка жайлар текшерилди. Анын жыйынтыгында 60 өспүрүм эмгекке тартылганы аныкталды. Алардын ичинен 58 бала түрдүү жумуштарды жасап жүрсө, 2 өспүрүм начар абалда эмгектенип келген, 28 өспүрүм ата-энелерине кайтарылып берилсе, 32 өспүрүм Ош облыстук ички иштер башкармалыгынын жашы жетелек балдар арасындагы укук бузууларды алдын алуу борборуна жеткирилди. Аныкталган балдар боюнча мындан ары тийиштүү чараларды көрүү максатында тийиштүү мекемелерге 77 маалымат жөнөтүлдү. Билим берүү мекемелерине 26, саламаттыкты сактоо мекемелерине 26, балдардын укугун коргоо мекемесине 6, балдар менен иштөө комиссиясына 13 жана башка тийиштүү мекемелерге 6 маалымат жөнөтүлдү. Булак Турмуш КГ сайты. Жогорку кеңештин 24-25 июндагы жыйындары түз эфирде чагылдырылбайт. Маалымат Жогорку кеңештин басмасөз кызматынын жетекчиси Ибрайым Нуракун уулу тарабынан белгилүү болду. Жогорку кеңештин басмасөз кызматынын мени менен контакта болгон кызматкерлеринин ПЦР тесттери таза чыкканына карабастан, дарыгерлер үй карантинден бошотпой жатышат. Ошого байланыштуу Жогорку кеңештин 24-25 июндагы жыйындары тилекке каршы түз эфирде чагылдырылбайт. Күн тартиби каралган маселелер жана добуш берүүлөрдүн жыйынтыктарын кеңеш КГ сайтына жайгаштырып турууга аракет кылмакчыбыз. Кесиптештерим аралыктан иштешүүдө. Ал эми 29 июнда Жогорку кеңештин кезексиз жыйыны өтүшү күтүлүп жатат. Ошол маалга чейин кесиптештеримдин карантин мөөнөтү аяктаса, жылдын акыркы сессиялык жыйынын түз эфирден алып көрсөтүүгө аракет кылабыз, деди ал. Ошондой эле Ибрайым Нуракун уулу Жогорку кеңештеги коронавирус жуктуруп алгандардын саны азырынча өзгөрбөгөнүн кошумчалады. 2 депутат жана 3 аппарат кызматкерлери ООЧО дарыланууда, калгандары кезеги менен ПЦР тесттен өтүү аракеттерин улантышууда. Парламенттин басмасөз кызматынын жетекчиси коронавирус жуктуруп алганын 18 июнда кабарлаган. Нокенде буудайдын жаңы сортторунун чүмү жыйнала баштады. Жалал Абад облусунун Нокен районунда күздүк буудайдын асыр давыр сортторунун чүмүн жыйноо кадамы башталды. Түшүм жыйноо өнүктүгүнө өкмөттүн Жалал Абад облусу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү Нурболот Мирзахметов, айыл чарба, тамагаш өнөр жайы жана мелиорация министри Эркинбек Чодоев катышты. Маалым болгондой, Өзбек Республикасынын Андижан облусунун Андижан шаарына караштуу Дан жана Дан Бурчак илимий институтунан Мирказим Халматовтун демилгеси менен Нокен айыл өкмөтүндөгү үрөнчүлүк айыл чарба кооперативинин 20 гектар аянтына биринчи жолу асыр давыр сорту эгилген. Тактап айтканда 2 тонна асыр, 2 тонна давыр сорту эгилип, сыноодон өтүдү. Бул сорттордун түшүмдүүлүгү гектарына 110-120 центнерге чейин түшүм берет. Суукка чыдамдуулугу, ооруларга туруктуулугу, көлөмдүү менен айырмаланат. Айыл чарба адистеринин алдын ала божомолуна караганда аталган аянтка эгилген буудайдын түшүмдүүлүгү 1 гектардан 70 центнерге айланышы мүмкүн. Оруп жыйноо бүгүн 23 июнда башталды. Эми түшүмдүүлүгү 1-2 күндө белгилүү болот. Биздин облус боюнча кылкандуу дан эгиндери 18049 гектар жерге эгилген. Бүгүнкү күндө бардык райондордо буудайды оруп жыйноо жумуштары башталды. Биз турган аймактагы буудайдын жаңы сортторун башка аймактарга жайылсак, элге пайдасы чоң болот, деди ыйгарымдуу өкүл. Нокен районунда кылкандуу дан эгиндерин оруп жыйноо 15 июнда башталган. Бүгүнкү күнгө чейин 300 гектардай жерден дан эгин жыйналды. Булак Турмуш КГ сайты. Талас облыстук ички иштер башкармалыгынын басмасөз кызматкери Динара Сарногоева, Азаттык радиосуна жарандык активист Айбек Бузурманкулов жер үй алтын кени боюнча жыйын өткөрүүнү пландап жатканына байланыштуу кармалганын маалымдады. Сарногоеванын айтымында пандемияга байланыштуу санитардык эрежелер боюнча активистке түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Митингге чакырып, чогулуш уюштурабыз деген маалыматтар бар болчу. Ошол боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн кармалды. Мекеменин басмасөз кызматкери жарандык активист качан коюу берилерин жана башка маалыматтар тууралуу кечирээк кабар бере турганын айтты.
Буга чейин Айбек Бусурманкулов Талас райондук ичкиштер бөлүмүнө жеткилгенин жанында жүргөн активисттер кабарлаган. Алардын айтымында Айбек Бусурманкулов Талас районунун ичкиштер бөлүмүнө саат 7:00 чамасында алып келинген. Айбек Бусурманкулов баштаган жергиликтүү активисттер 24-июнда Талас районунда жер үй алтын кени боюнча жыйын өткөрүшмөк. Таластагы жер үй алтын кени 1969-жылы чалгындалган. Бул кен алтындын өлчөмү боюнча Кыргызстанда кумтөрдөн кийинки орунда турат. Геологиялык баштапкы иликтөөлөргө ылайык, кенде 84 тонна алтын, 10 тоннадан ашуун күмүш бар. 2015-жылы кен иштетүү укугу аукциондун негизинде 100 миллион долларга сатылган. Мындай укук орусиялык Орус платинасы компаниясына таандык. Восток Ялдабыч ишканасына тийген. Анын карамагында Алтын Альянс ишканасы түзүлгөн. Бул ак азаттык. Саламатсыздарбы, дагы бир жолу жарым саат мурдун мен Максат Казакбаев, Кулмат Сыдыков, Айбек Бузурманкулов менен Болот шердин батасынан келатып Таласка кире беришти. Аркада гайыт тоскондон токтогонбуз. Гайыт тоскондон токтосок, ичинде 10-й отделдин роудун адамдары экен. Анан бизди мына мунугул Иван Алексеевкадагы роуду азыр алып келип артында турат. Айбек Бузурманкуловду алып кирип кетишти. Анан муну өзүңүз көрүп тургандай, могу тез жардам машинасы жок болчу. Мына азыр бул машинасы келди. Бул машинаны биз таанып атабыз. Бул машина 2 күндөн бери биздин артыбызда жүргөн. Мунун ичинде 10-й отделдин сотрудниктери кечеден бери биз барган үйлөрдү кирип, текшерип, силерди домашний арестке алабыз, тест тапшыргыла деп эмнегедир шылтоо кылып жүрдү да. Эми бул тест жардам роудун алдына эмне кирди? Тест тапшырса мен да тапшырышым керек да. Кече Айбек издеп жүргөн бул. Кечеки издеп жүргөн машина мынакей минтип роудуга келди. Мен ушул жөнүндө силерге кабарлап коеюн. Бул дагы бир шылтоо болушу мүмкүн. Айбек келген артынан 15 күн Айбекти консервацияга алабыз деп азыр шылтоо чыгарышы мүмкүн. Мен ошол жөнүндө кабарлап коеюн. Себептегенде мына бул машина. Бул машина 2 күндөн бери бизди Талас боюнча аңдып издеп жүрөт. Биз мындан качып жүргөнбүз. Себептегенде негиз жок. Талас областына кирип баратканда Конзавод айылынан биз регистрациядан өткөнбүз. Анан Талас шаары боюнча биз деле ушинтип аңдып калдыбы деген суроону мен бергим келет да. Анткени себеп дегенде Конзавотто регистрация өтүп атканда Бишкектен дагы биз менен 3-4 машина өткөн. Аларды минтип аңдаган жок болуш керек деп мен толук айта алам. Ошол биз кечээ күнү Чоңкапка айылына Болот шердин батасына топурак салганы барганбыз. Ошол жерден биздин артыбыздан аңдоо токтогон болчу. Анан мына азыр биз Талас шаарына кирип келатсак ушинтип гайыт тосту. Урматтуу достор, силер жөнүндө кабарлап коеюн. Анан уруксат этсеңиздер мен могу тез жардамга кирип дагы 1-2 суроо берейин. Бундар эмнеге келишти? Уруксатпы? 1-2 суроо берип койсом болобу? Менин атым Максат, мен кечээ эмес, мурдагы күнү 21-июнда Бишкектен келдик. Болот шердин батасына барып, ушактан келе атабыз. Тартыш керек болуп атат ушу. Сизге 1-2 суроо берейин. Сиз кечээүнү Артыстанда ошо Москвиченко 185-ке келгенсиздер да. Москвиченко? Ооба, 185. Биз могу машинаны таанып атабыз да болгон. Анан ошол жерден дагы биздин Артыстан келип анан тест тапшыргыла деп милициянын сотрудниктери менен кошо келип кетипсиңер да. Москвиченко деген ал город Таласка карайт. Жок, ошо кечээ город Таластыкы да ушундай келген да, баланын артынан издеп. А бүгүн азыр эмне максат менен келдиңиздер бияка? Биздин бир бала. Жерде роуду да эмне мисалы үчүн 15 мүнөт туруп силер бул жерде жок болчусуңар. Кечээде издеп жерде же эмне бир эме кечээде издеп келген да, ушундай городто жүргөндө. А бүгүн Айбекти алып келип калмашты, анан артынан Айбек Бузурманкулов деген азыр активист баланы. Жок, силер бияка эмне максат менен келдиңиз? Комментарий бере албайм. Жок, эми жөн эле суроо, бул биздин жарандык укугубуз бар да, сиз мисалы үчүн суроо берип койгонгочу. Анан сиз мисалы үчүн азыр
кызматтордун устасысыз, биз суроо берген окуубуз бар. Эмне максатта келдиңиз, бул жерде эмне болуп атат да? Кызык эле суроо бул эчтеке. Атыңызды айтып койсоңуз. Жок, айта албайм силер. Таппагыла. Болбосо биз Бишкектен 21 түнү келгенбиз. Конзорт айылында жакшынакай регистрацияны өтүп, данныйларыбызды баарын тапшырганбыз. Биз менен кошулуп дагы 3 машина жакшынакай эле кирген, бирок бизди тест тапшыргыла деп промотасылар да. Макул аны, рахмат. Комментарий бере албасаңыз, макул. Мына достор, бул шылтоо. Комментарий бере албайт экен, күтө туралы. Дагы кызыктуу бир нерсе мындай болсо, эфирге чыкканга аракет кылам. Рахмат.